Ассаламу алейкум, ардактуу өнөр сүйгөн, талантты таптаган жалпы кыргыз журтчулугу. Кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Дүйнөнүн туткасы, үйдүн куту ким? Ал эне. Ак батасы адал эмгеги менен, мээрими менен аалам жерди балкыткан ким? Ал эне. Эненин тилегиндей тилек, эленин жүрөгүндөй жүрөк жок. Андыктан эски жылды шайыр апалардын ыры менен узатып, жаңы жылды шайыр апалардын ак батасы менен тосуп алалы. Жаңы жыл десе, жаңы ыр, жаңы жашоо, жаңы күн эске келет экен. Адамдардын майрамдашчу, ой конок болуп бара турчу үйү көп, бөбөктөргө белек толуп үйүлөт. Жер шаарынын туулган күнүн белгилеп, жашап жаткан жандын көбү шайыр апалардын ырын укканда укмуштай бир сүйүнөт. Алардын жок эч убакта катасы. Алар жалгыз периштедей жашачу, ар кырдаалда коркпоп алам дегендей алга сүрөйт апалардын батасы. Сиздер айткандай, энелерибиз күлүп турса, апаларыбыз ырдап турса, өлкөбүздө шаң майрам болот. Эркелеткен заманы эненин жок жаманы, энелердин ар качан бүркөлбөсүн кабагы. Ыры менен, бийи менен, каада салты менен, нарк насили менен бүтүндөй жети дуанга таралган, алар өзүнүн өнөрү менен канатын кенен кылып жаялган. Сиздер көрүп жаткан коомдук биринчи каналдан, маданият тарых тил каналдан республикалык шайыр апалар телефестивалынын бүгүн жаңы жылдык салтанаттуу кечеси, апалардан ак бата деп аталган майрамдык кечебизге кош келиңиздер. Жаңы жылда жаңы гүлдөр жайнасын, элим көрсүн бул турмуштун пайдасын, бирге жүрүп бакыт бүткөн эл менен эмгектенсин, эч ким артта калбасын. Мына ушундай тилек ыр менен бүгүнкү апалардан ак бата көгүлтүр от көрсөтүүсүн баштайбыз. Ар убакта ыр менен бүтүндөй кыргыз элине багыт берген, сахнага чыгып өнөрү жанып келген апалардан бир убакта көлгө чейин барып ак батасын алып келген төкмө акын Кубат Түкешев бүгүнкү программабызды ачып берсин. Кандан амансыңар быңа каям, бүгүн акындын айтар ыры бар. Төкмө келсе төргөткөн абалдан акындын элде сыйы бар. Бүгүн төр жагымды карасам, жалаң келген экен улуулар. Эл эчегин саланып көрсө келген экен сулуулар. Акынын ырдап атканда муңайып карап турганың апалар жакпай турат мунуңар. Балаңар чыкса ырырда бали деп сүрөп туруңар. Анда кагылайын апалар акынга көңүл буруңар. Кут болсун деп ырдайын ой апалар келе аткан жаңы жылыңар. Азыр төр жагымды карасам көк асманда кайкалаган куштар келген экен го. Кудайым насип кылган кыргызга куттар келген экен го. Апалар десем жаңылам, көп жашаган карачы кыздар келген экен го. Назгүл эже режиссер берген соң бизге кезекте, анда табайталы эсепте. Шайыр апалар долбоорун шайыр кыздар десек пе, анда эмесе биерде кагылайын апалар. Быйыл кандай жыл болду, быйыл жакшы жыл болду, ыр майрам жана ыр болду, кээ бир жерде чыр болду, кээ бир нерсе дүң болду, дүң болгон нерсе жым болду. Бирок кудайга шүгүр дейличи турмушубуз тың болду. Ушул жылың апалар көлгө чейин барышты.
таластай көрүктүү карачы төргө чейин барышты. Ал жерге барган кезинде аргендей обон салышты. Агайым кыргыз калкыбыз апалардын уккандан алакан колун чабышты. Жаштарга кезек жаштарга бата берди окшойт элден батаң алышты. Бирок апаларды жакшыраак колдой албадык ошого ичим ачышты. Кагылайын апалар өзүңөргө рахмат. Акындарың ушинтип ар дайым турат кубаттап ырыскыңар ушинтип ага берсин булактап. Ушул шайыр апалар тынч элең үйүндө жата берсе мейли эле. Небересин ээрчитип, чөбөрөсүн телчитип, чоң кызыккан өздөрү бата берсе мейли эле. Чай куйдуруп келинге иче берсе мейли эле. Шырдак талпак төшөктү өздөрү тиге берсе мейли эле. Бирок апалар мындай кылган жок. Карачың апаларым калайык. Унутта калган ырларды алып келип жатышат. Тиккен төшөктүн үйүнөн бул жерге салып келип жатышат. Биздей болгон балдарга багыт берип жатышат. Кагылайын апалар ал эми бүтүндөй кыргыз калкыма ыр менен багыт берип жатышат. Кагылайын апалар орустун көрдүм апасын алар борщ жасаганды сүйүшөт. Батыштын көрдүм апасын турист болуп алышып жер кыдырып жүрүшөт. Чыгыштын көрдүм апасын гимнастика кылышып күнгө какталып күйүшөт. А биздин болсоң апалар, биздин шайыр апалар ырдаганды билишет, жыргаганды билишет. Ак үйүңдү баш кылып, келиндерди төш кылып, сындаганды билишет. Дух берип биздей жаштарга сүйлөгөндү билишет. Ал болбосо кыргыз бийлерин бийлегенди да билишет. Кагылайын апалар, силерди көрсөк мактайбыз. Кудайым берсең өмүрдү ак сүтүңөрдү актайбыз. Силердей шайыр апалардын ааламдан издесек да таппайбыз. Ошондуктан айтаарым кагылайын апалар, келаткан жаңы жылыбыз көлөкөлүү жыл болсун, берекелүү жыл болсун. Алтын башты шумажал тоорубаган жыл болсун. Минген атыбыз эч качан жоорубаган жыл болсун. Бир дагы шайыр апабыз оорубаган жыл болсун. Кагылайын апалар ой, мен тилеймин кудайдан ойлогонубуз бүт болсун. Дастарконубуз үстүндө каймак май эт сүт болсун. Анда кубанып айтам баарыңа, келаткан жаңы жылыбыз баарыбызга кут болсун. Бүгүн Ат башынын Акмуз айылынан атайын апаларыбыз келди. Алар бүгүн бизге ошол дал ушул кычыраган суукта жүрөгүбүзгө жылуулук орнотуу үчүн ак тилегин арнап коюшсун. Ырыс, ыйман, биримдик ажырабай жуп болсун. Кирип келген жаңы жыл баарыбызга кут болсун. Жаңы жылыңыздар менен.
достук үнүнө берсек. Достуктун сыры ынтымак, жүрөктөн турат ыр сурап, ар улут кошуп доорушун чын билген бүгүн ыр сынап. Ой, ну, вай, ну, вал, ну, ла,
Өмірің қалар бұл дүйіне, Мүлік бүліп алғыңда, Өмірің қалар бұл дүйіне. Жашы жолық түрдей жан, Жаңа ашылған гүлдей жан, Қызыл жолық түрдей жан, Қыз келіндер гүлдей жан. Құрматты көрермандар, сіздер дағы апалар ақпатасын беріп тұрғанда алақандарыңыздарды жайып бата қылып тұрыңыздар. Себебі дегенде адамның айтылған сөзі періштелер арқылы жаратқанға жетеді екен. Әрбір баталар тілектер қабыл болсын дейді шы жылда. Емесе Талас облысына қарашты Қарабура районынан аттанып келген датқайым деп аталған ағылшын апалардың көркем жетекшісі ана шапауыздан ақ бата болсын бір алақан жайып қойыңыздар. Омин деп. Омин, омин, омин. Рахмат ақпар айланай. Урухум анас қолдосын, ыйлаған ене болбосын. Қырғызымдың жігіттері Шыңғыздың жолын жолдосын. Бөлінулер болбосын. Қадырлы қырғыз халқымда бірімдік бекем орнасын. Оматыбыз о болсын. Дөлетіңіз кетпесін, ұлығыңыз қалыс болсын, ұл қызыңыздан намыс болсын, қарыға берсін дөлетті, жаштарға берсін менетті. Ұшы кіріп келген чычқан жылыңыз, менеткеч, сарамжал жана тоқчулықтың символ екен. Ұшы жылда бүт қырғыз елі үске, жана ұшында елі дүние жүзіндегі елдерге жақшылық болсын, тоқчулық болсын, қампауызға дан толсын, қорауызға мал толсын, үй үске бала толсын. Омин! Құшманда ұшқан сон ұрсын. Чоң шайло иштери жүрүп атат, саясатчылар элди ар жака бери жака жикке бөлбөй шайыр апалардын үлгүсүндө аялдарынын энелеринин бир тууган карындаштарынын келиндеринин сөздөрүн угуп элдин биримдигине иштеп Кыргызстандын эртеңке өнүккөн күнүнө аракет кылыш баарыбыздын милдетибиз. Жаңы жылыңыздар кут болсун, ыйман болсун, абийир болсун.
Келе жаткан жаңы жылыбызга саналуу сааттар эсептелүү мүнөттөр калды. Дал ушул жаңы жыл жакындаган сайын жүрөк дүк-дүк согуп, кайсыл тилекти айтсам экен деп турган ар бир жаңы жыл тосо турган меймандын, келе турган коноктордун айта турган бардык тилектери кабыл болсун дейли. Ал эми бизде коомдук биринчи каналда шайыр апаларга бүгүн көгүл туротко мейман болуп баткен жергесинин Кызыл Кыя шаарынан келген Кызыл Кыя айымдары деп аталган этнофольклордук топтон эки апабыз бирөө ырын айтса, бирөө батасын айтам деп даяр турган чагы. Келиңиздер Гүлмир апа, Сарталкан апа, кеп кезеги сиздерде. Кел жаңы жыл, босогомду аттагын, жакшылыгың эч бир жандан катпагын, ынтымакта достугубуз чыңалсын, эл тынчтыгын түбөлүккө сактагын. Жаңыланып ару таза ниеттер, кабыл болсун айткан бата тилектер, тынчтык болуп жел биресин желеге, кыргызымдын ала тоосу мекени. Жаңы жылыңыздар менен. Амин. Жаңы жылыңыздар менен. Мезгилдин гүлү жаз бура, өмүрдүн гүлү жаш бура, жаштык кез өтүп кеткен соң, жаштыгын кимдер сагынбай. Көрүнбөй кеткен турбайбыз, сезилбей өткөн турбайбыз, алтындай болгон жаш бура. Көрүнбөй кеткен турбайбыз, сезилбей өткөн турбайбыз, алтындай болгон жаш бура.
обласынын Чоңолай районунун Ак Бейил апалар тобуна куттуктоо кезегин сунабыз. Сиздерди бүгүнкү жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жыл бизге Кыргызстаныма токчулукту, бейпилдикти жана ынтымакты алып келсин. Баардыгыңыздарды дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Нарын облусуна караштуу Нарын районунда жайгашкан Карагужур деген бир керемет жер бар. Ошол жерден Карагужур айымдары деп аталган этнофольклордук топ өз өнөрүн тартуулап кетишкен. Бүгүн жаңы жыл келип турса, биз кантип Карагужурда калабыз? Андан көрө келип, көгүлтүр экран аркылуу бүтүндөй жаңы журтка ак батабызды бербейлиби деп келген топтун мүчөсү Кымбат ападан бата сурайлы деп турабыз. Оомин. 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 Жерге тынчтык, береке элге ынтымак берсин. Карыларыбызга нарк, жаштарыбызга ыйман берсин. Узун өмүр жаш кемибеген бак берсин. Балдарыбыз адам болуп аман болсун. Жаңырган жылыбыз жакшылыктын жылы болуп, жерге бизге кут консун. Жаман көздөн, суук сөздөн сактасын. Жараткан Алла өзү кабыл кылсын энелердин ак батасын. Оомин. Оомин.
жалпы адамзатына жаңы жылда бардык жакшылыктарды каалайбыз. Негизи жакшы тилек жарым ырыс деп элибиз бекенин айтпайт. Ылайым эле ырысыбыз толуп турсун, толсо чайпалбасын, чайпалса төгүлбөсүн, төгүлсө бөксөрбөсүн, элибизден ырыс кут кетпесин. Түндүгүбүздө өз сабабыбыз желбиреп, эгемендүүлүгүбүз элибизге жарашып, эгемендүү кыргыз мамлекетибиз алдыга сапарын байсалдуу уласын. Жаңы жылыбыз ак жолтой болсун. Өлбөсүндөр, өчпөсүндөр жайылсын, өнөрлүүгө бүткүл аалам багынсын. Алтын добуш асманайды аралап, Ала тоонун ысык көлдүн коюнунда жаңырсын. Чолпон ата шаарынан келген ысык көл айымдары фольклордук элдик тобу бар. Мына ошол топтун тилегин ырын угалы. Мынакей жыл аяктап, 2019 жыл бүтүп баратат. Мен кыргыз элимди келе жаткан 2020 жылы менен чын жүрөгүмдөн коллективдин атынан куттуктаймын. Элибиз, жерибиз аман болсун. Урматтуу кыргыз элим, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин деп айтмакчымын. Thank you.
Бүгүн бизде мейманда Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, жазуучу жана окумуштуу Шайдуллаева топчугүл эжебизге сөз кезегин берели. Шайыр апалар долбоору жөнүндө өзгөчө сөз айткым келип атат. Мына 3 жылдан бери масштабтуу мүнөзгө ээ болгон бул шайыр апалар Кыргызстанда өзгөчө бир өзүнүн ролун ойноп отурат. Аялдар, аял заты биз эгер тарыхка кайрылсак, аял заты илгертен ырдаган эмес да, алар кошок кошкон, анан беши кырын ырдаган. Андан башка аял затынын ырдаганы өтө кем болгон. Шайыр апалар деген долбоордун башталышы туура айтылды буга чейин дагы. Бул биздин эл журтубузду ойготту. Биздин элет элин, элеттеги биздин байбичелерибизди ойготту. А бүгүн байбичелер ырдап атат. Ыр деген абдан жакшы да. Ыр деген кишинин көңүлүн көтөрөт, ага күч кубат берет, анын өмүрүн узартат, анын ден соолугун жакшы кылат. Ошондуктан мен шайыр апаларды көбүрөөк ырдаңыздар, шайыр апалардын катары дагы көбүрөөк толуктала берсин деп тилейт элем да. Ишиңиздерге ийгилик болсун, көп көп ырлар ырдала берсин. Кемин деген кандай кооз жер, ал жерден кандай гана таланттар чыкпаган. Бүгүнкү маанай көтөргөн шаңдуу
кечебизде кеминдин атын чыгарган Кайыргүл Сартбаеванын сиңдилери жана Абдылас Малдыбаевдин инилери келип отурушат. Эмесе ак тилектерине орун берели. Элибизге, жерибизге Кудайым тынччылык, токчулук, молчулук, элибизге ынтымак, биримдик берсин. Манас атабыздын осуяттарын туттуткан ынтымактуу, биримдиктүү эл бололу. Бир жакадан баш, бир жакадан кол чыгарган эл бололу. Ынтымакта, ынтымак бар жерде ырыс бар дегендей, элибиздин келечеги кең болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Аталар деген аталар, атадан балдар баталар дейт. Сиздердин ватаңыздар кабыл болсун. Жаңы жылда сөзсүз сиздердин тилегиңиздер менен биз өнүбөсөбүз деген тилегибиз бар. Эми Кайыргүл Сартбаеванын сиңдилери дагы бул жерде тилек айтабыз деп отурушат. Жаңы жыл жакшылыктын жылы болсун. Ар элдин ырдап жүрөр ыры болсун. Акылман жаштарыбыз өсүп чыгып, ыймандуу, адеп туткан нуру болсун. Болсо дал ошол өзгөчө бир
сыйы менен, кеңдиги менен, пейили менен бүтүндөй Кыргызстанга үлгү болгон Чүй облусуна караштуу Москва районунан келген Сарыөзөн айымдары деп аталган этнофольклордук топтун уюштуруучусу, дал ушул топтун мүчөсү Назгүл апа. Ак бата, ыр менен бата берем деп турасыз, сизде кезек. Кел жаңы жыл, алыс жолду арытып, кел жаңы жыл, тозон учуп, кар учуп, бөбөктөрдү да бир жылга чоңойтуп, карыяны да бир жылга карытып. Бороон болсун, бирок кайгы болбосун, суук болсун, бирок көңүл толбос тоңбосун. Жаманчылык алыс болуп элимден, жаратканым кыргызымды колдосун. Калк ичинде кар ачпасын, кар учуп, кел жаңы жыл, бакыт кутка маарытып, мекенимди жарык нурга алып кел, мейли мени бир күнгө сал карытып. Кел жаңы жыл, кел жаңы жыл, кел жаңы жыл алыс жолду арытып. Энес ага кандай мактоо жарашат, эне сенден ким сыймыкты талашат, эне менен теңдеше албайт эч бир жан, бардык мактоо сага гана жарашат демекчи. Бүгүн бизде мейманда Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын жана коомдук ишмер Бибиайша Арстанбекованын куттуктоо сөзүн угалы. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен жалпы элибизди, жалпы апаларды баарын куттуктайм. Ошол жаңы жылга арнаган ырымды окуп коеюн. Теңир жалгап аруулануу, жакшы тилек жарым ырыс жаңылантып кабыл алуу, дил агарып ыйман жаңы, мээрим төксө адамдары, чексиз мээрим төгөт экен Кудай теңир жаратканы. Кечиримдүү сабырдуулук, адамдагы чоң улуулук, касташпастан бир бириңе ыйманыңды эң бийик тут. Келер жылда ыйманулук, алтын доордун үйүн куруп, аалам сактап калуу үчүн арууланат бүткүл эл журт. Жаңы жыл бул жаңылануу, тобосуна кайра жануу, жамандыкты артка таштап, жакшылыкты кабыл алуу. Жаңы жыл бул жаңылануу, тобосуна кайра жануу, ач көздүктү артка таштап, ай көлдүктү кабыл алуу. Майрамыңыздар менен. Элимде бото курум бар, оозумда санатырым бар. Белимде бото курумду мен беш жеринен тартайын. Оозумда санатырым кирген жаш карыга эй айтайын. Оозумда санатырымды мен жаш карыга эй айтайын. Сала турган кишиге сарала туйгун куш кызык, тамактын даамын келтирген эй таптуу кылар туз кызык. Кышында балдар ойноода үзгүдөй жалтыр эй муз сызык. Кышында балдар ойноода үзгүдөй жалтыр эй муз сызык. Алтын кузуп көп ичип асыяга чырмалба, өмүр сүрсөң кайгысыз эй ошолуңа жыргалга. Кызматым кылы сүйдүрсө да кыз бала татуу эй улдарына. Кызматым кылы сүйдүрсө да кыз бала татуу эй улдарына. Өзүңдү өйдө көтөрүп өзгөнү ылдый пас кылба, ойлогон ойго жетерсиң да күлүк ат болсо астыңда. Атаңдын көрү дүнүйө деп атыңды башка эч чаптырба. Атаңдын көрү дүнүйө деп атыңды башка эч чаптырба.
ішпей турган кішіне сен, ішінен шығар ей масылға. Ішпей турган кішіне сен, ішінен шығар ей масылға. Жерден атарытып келген адамдардын жүрөгүнө улуулукту нуренин сепсек деген атайын Баткен областынын Кадамжай районунан апалардын тобу келиптир. Анда эмесе куттуктоо сөзүн майдандык апалар тобуна берсек. Маңдайга багы орносун, Айкөл Манас атабыз арбагы менен колдосун. Кут береке бакыт таалай келе берсин, жылдан жылга жаңыра берсин. Амин. Yeah.
Балықтының самалындай суылдап, оғызнаныр таланттары құйылады. Балықтының айымдары сүйлісі жан дүйнігі дары болып тұйылады. Ардақты телегөрушілер, шайыр апалар, балықтыдан келіп, балықты айымдары біздің жанымызда отырады. Емесе сіздердің бал тілегіңіздер дұғалы. Құрматты қырғызстандықтар, барлығыңыздарды балықшы айымдарының атынан келе жатқан 20-шы чычқан жылыңар менен құттықтайым. Ушул жылы бізге бақуатчылык, молчулук, бейпилчилик, бейкутчулук өлкөбүздө өмүр сүрсүн. Биздин мамлекетибиз экономикасы өсүп, алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулсун. Бүткүл элибизге тынчтык берсин. Балыкчы айымдарынын бал тилегинин уктук, эми болсо ырын колдоп коштоп туралык. Азыр биз сиздерге эмгек папурисин арнагыбыз келет. Себеби келе жаткан чычкан кичинекей болсо дагы эмгекчил. Ушул жылы биз сиздерге эмгек ырларын арнайбыз. Сүрөтүн колго кармасам, сүйүп атамар качан. Сагындым шашпа жазында, сакманчын болуп барбасам. Сагындым шашпа жазында, сакманчын болуп барбасам. Кыргызга кеткен даңкымнан бозой, кыздарга кымбат паркымнан бозой, кыянын бүткөн алтымнан бозой, кылчактан карай маркымнан бозой, даңкымнан бозой, паркымнан бозой, жылкычы бозой, даңкымдан бозой, паркымдан бозой, жылкычы бозой. Достор, дайды.
Биздин апалар Кыргызстан боюнча ынтымакта, сөзүбүз бир, ырыбыз бир, басканыбыз бир, оюбуз бир. Бизди ээрчиги эле балдарым, жакшы заманды куралык. Кыргызстан ааламга танылсын. Жаңы жылыңар менен барыңардын. Бардык Кыргызстандагы келбеген апаларды майрамыңыздар менен дейм. Жаңы жылыңар кут болсун, жалпы элим. Айландым апа деген асыл аттан. Кызымын ак кузуман канат какан. Бүгүнкү кут мареке сиздердики. Майрамың кутту болсун болуп жаткан. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Кол бура бер аял заты аман болуп жалбым. Жерлери майым, суун суңар дайым. Апаларды куттуктап кол жапыла барым. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Кол бура бер аял заты аман болуп жалбым. Жерлери майым, суун суңар дайым. Апаларды куттуктап кол жапыла барым. Адамзат адашпастан жолун тапкан. Ар күнү апа үчүн толуп жаткан. Бүгүнкү мааракеңе ортак болудум. Кут болсун майрамыңар болуп жаткан. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Кол бура бер аял заты аман болуп жалбым. Жерлери майым, суун суңар дайым. Апаларды куттуктап кол жапыла барым. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Кол бура бер аял заты аман болуп жалбым. Жерлери майым, суун суңар дайым. Апаларды куттуктап кол жапыла барым. Башаты тирүүлүктүн адам ата. Жар болгон огбы неге бир алладан. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Кол бура бер аял заты аман болуп жалбым. Жерлери майым, суун суңар дайым. Апаларды куттуктап кол жапыла барым. Сенин апаң алтын, менин апам алтын. Күндүгүбүз түгөл болуп, ордобуз ооматка толсун, элимдин ынтымагы бекем болсун, кыргыз элим кылымдан кылымга эчем болсун, карыябыз накыл сөзүнөн жазбасын, уул кызыбыз адеп ыйманын сактасын, улугубуз кара кылды как жарган калыс болсун, эр жигиттерибизде намыс болсун, элимдин зоболосу көтөрүлүп, зор болсун, аты баш жарсын, атагы таш жарсын, Кыдыр акенин башын берсин, улук манакенин жашын берсин, Теңирим теңирчилигин бере берсин, ырыскы тегеренип келе берсин, Кудайым бере берсин, ынтымак кубалашып келе берсин. Өрөнүбүз малга, кырманыбыз данга, таз торконубуз нанга толсун. Амин.
Кыргыз эли тагытып куш салат, Манас айтат комуз чертет, шаттанат. Куучуп менен оозун сүртүп мактанбай, бир мактанса өнөр менен мактанат. Анткени кыргыздын энелери, апалары көкүрөгүндө талант таптайт. Мына ушундай талант таптап, талантын сиздерге сунуу үчүн келген каракол апалары тобу бар. Эмесе сиздерден алгач тилегиңиздерди угалы, алгач жакшы тилегиңиздер менен башта берсеңиздер. Рахмат. Урматтуу кыргыз элим, эненин жүрөгү тынч, жүрөгүндө күлкү болсо, үй бүлө тынч, үй бүлө тынч болсо, мамлекет тынч. Лайым апалардын жүрөгүндө күлкү болчун, сүйүнүч болсун. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен. Чоң рахмат албетте. Сиз айткандай, эненин тилегиндей тилек, эненин жүрөгүндөй жүрөк жок экен. Анда эмесе каракол апаларыбыз, караколдон келген апаларыбыз Гүл кыялы деген чыгарманы сиздер үчүн аткарып берет. Өнөрүн жамы жұртқа таратқан, алардын ырын уксак деп бүтүндөй кыргыз жұртун саматкан апалар келди. Атайын аттанып чыгып Таластан, дал ушул Бакай ата районунан келген Бакай ата кыздары деп аталган этнофольклордук топтун ак батасын укуз келип атат. Майрам апа, атайын даярданып келген экенсиз. Эмесе сиздин куракты берсин дейли, сиздин жашты берсин дейли, анан сиздин айткан батаны берсин дейли. 2020 жыл эл үчкө тынччылык, токчулук, молчулук, бейпилчилик, жакшылык тартууласын деп тилейбиз. Кыргыз элим, жаңы жылыңыздар куттуу болсун, бар бололу, бай бололу, бир бололу. Амин. Кыргыз эли чындыгында Манастай болгон ханына, Бакайдай болгон кемеңгер акылманына, Кошойдой болгон балбанына муктаж болуп турган чагы. Дал ошол апалардын ак батасы кабыл болуп, кыргызга кыраан уулдарды белек кылып бере бериңиздер. Thank you.
Мен мезгилдин сыныгы, баскан жолун башат деген унуткан, кыйын мага адам болуу чыныгы, аял болуу андан кыйын куруп кал. Тилегиң ай, байлык бала көшөгө, өмүрлүк жар ичпеген да чекпеген, күткөнүбүз үчүн балким эки өлүп, бүгүн эне мен бакытты жек көрөм. Сурабачы, неге кантип кандай деп, өмүрүмдүн сен түшүнбөс ал жагын, ансыз деле каталарым канды жеп, оору-оору ойгой кошот муңга муң. Биз мезгилди бирге жашап жатабыз. Эки башка дүйнө менен, ой менен жарыктыгым сенин батаң катасыз. Мен чамасы жаңылганды оң көрөм деп Нарсулу Гургубаева жазгандай, чынында апалардын батасы катасыз. Алардын батасы менен биз дал ушул даражага жетебиз десек болот. Ал эми акын апалардын батасы андан дагы эки эсе жогору десек болот. Ал эми сөз кезегин Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү, акын жана оончу Мамбет Акунова Динара апабызга сөз кезегин берсек. Жаңы жыл бул эсенчиликтин майрамы экен. Аманчылык каалап, ушу апаларга арнаган ырсаптарым бар эле, ошону окуп берейин. Мээрим төгүп күн нурундай жандаган, мамыр орноп чымчык куштар сайраган, медер кылып аял затын турмушта, мактоо жетпейт, гүл сунса да жайнаган. Энелер кут, ырыскысы төгүлгөн, элин тосуп күтүп алат көңүлдөн. Келини кенч, ыйман толгон көөдөнгө, кызын арктуу шам чырактай көрүнгөн. Кылымдарды басып келет адамзат, келечекти улап берет аялзат. Таалыкпаган эмгек арнап жашоого, тоодой мээрим төгүп келет асылзат. Урматтуу апалар, жаңы жылыңыздар кут болсун, жаңы жылда ачылсын бакыт күлүңөр. Жаңы жылда жаңырсын шаттык күлкүңөр, көрктөмдү бий бийлеп ырырдап, көрктөнүп шаңга толсун үйүңөр. Жарасы жарга сүйгөнү, жалпыга да келет үйлөнү. Балдарга эне мага жар, бакытым сенсиң үйдөгү. Дүркүрүп, чынарлуу, терек бүрдүдүн, чырпын.
Çokularga bulup kelip orulgon, korkpoy oynop, ızgar suuktan boroondon, kuçağında neçen türlü erkelep, toodo öskön, too koyunda çoŋoygom. Al ubakta erke tentegelime, bes ağanda jardan berip ineme, kayra aşığın çıgarçuumun ürkütüp, şap jabışıp, kulundarga желеге. Бул ырды бекеринен айткан жокмун. Ноокат районунан келген улуу тоо байвичелери тоодой бийик, тоо шамалындай эркин, жагымдуу тилектерди камдап келишкен. Улайым эле ушул кирип келген жаңы жыл баарыбызга, журтчулугубузга тынччылык, аманчылык, бакыбатчылык, барчылык, кут береке тартуу уласын. Барсаң эгер аттан түш үйгө кир дейт. Жери кооз кереметтүү кеминди кимдер билбейт. Таланттын уйуткусу элдери чечен сүйлөйт. Кемин айымдары фольклордук тобу. Тилек кезек сиздерде. Ар бир үй бүлөнүн маанайы жаркын болуп, ден соолукта болушсун. 20-нчы жылдагы алдыга койгон максаттардын баары иш жүзүнө ашсын. Тилеген тилектердин баары иш жүзүн ашсын. Жаңы жылыңыздар менен. Намыс болуп кошкан аты, оболуп учуп талбаган, жеңиштерге бирге жетип, ынтымак жолдон тайбаган, жигиттериң шуңарсымал, бийиктик менен дос болуп, даңазалуу бабалардай көтөргөн элдин байрагын. Кыргызстан алга алга, өркүндөй берген алгала. Кыргызстан алга алга, бүт дүйнө уксун жардана. Кыргызстан алга алга, өркүндөй берген алгала. Кыргызстан алга алга, бүт дүйнө
теңір қолды қырғыз жері жаңалды қайлы баспасы қырғыз көчі ұлы жылғы данышман шыңыз баштасы ұрпақтарға мұрас болсын ажайып аңыз дастаны қасиетті қырғыз жері жалқыға биік асманы Қырғызстан алға алға өркіндей берген алға алға Қырғызстан алға алға үттейді ұқсын жардана Қырғызстан алға алға өркіндей берген алға алға Қырғызстан алға алға Баласы үчүн согот дайым жүрөгү, баласы үчүн түг өзгөрбөйт күлөңү, тоо борунда агып жаткан булактай дайым таза энелердин тилеги демекчи. Азыркы куттуктоону Балыкчы шаарынан келген эле картуунун отличниги Салиева Зина апабызга сөз берсек. Кымбаттуу эжелер, сиңдилер, сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, бакыт жашоо, дөөлөттү карылыкты каалайм. Мына жаңы жылыбыз баарыбызга жалпы элге ийгиликтүү жылдардан болду деп ойлойм. Себеби төңөрөктүн төрт бурчунан жети областтан бириктирип ак дасторкондун четинде баарлашып бири бирибизге каалоо тилекти арнап отурабыз. Зоолоңор көтөрүлсүн, даражаңар бийиктесин. Быйылкы жыл ар бирибиздин үйүбүзгө жакшылыкты алып келген жыл болсун. Бар болуңуздар, бай болуңуздар. Аман болуңуздар. Thank you.
Бишкек шаарына караштуу Свердлов районунан келген өзгөчө деп аталган шайыр апалардын тобу өзгөчөм деп бир өзгөчө талантын тартуулап келет. Дал ушул топтун жетекчиси эл агартуунун отличниги, маданияттын мыкты кызматкери Сонунбай апабыз кашымда ак батасын арнап жалпы жұртқа беріп қойсаңыз. Ескі жылыңыз қолдосын, жаңы жылыңыз жалғасын, келеткен жылдың чычқандың қампасынан дан кетпесін, жаштарыңызға Құдай иман берсін, намыс берсін, қыздарыңыз назик болсын. Жаратқан Құдай жасаған Алла, ұшы биылғы жылды тыныштығыңды бере көр, бақуат жашоңды бере көр. Омин. Омин. Айтқаныңыз қабыл болсын. Анда соң эми бул апалар жаңы жыл деп кыйкырышпайт, жаңы жыл деп урдашат. Мындай сөз келет. Алгачкы нерсе сөз делет. Салмактуу чыккан сөзүңдөн шайтан да чоочуп сезденет. Мунара куруп сөз менен муунга суңгун сөз белек, сөз гана жашайт түбөлүк калгандын баары өзгөрөт. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн апаларыбыз жүрөктөн чыккан аруу тилектерин сиздер үчүн, эл үчүн айтып, өнөрлөрүн тартуулап жатат. Алардын катарында Көл таңы фольклордук тобу бар. Кымбаттуу кыргыз элим, ушу жадырап жайнап кирип келген жаңы жылыңыздар менен баарыңарды куттуктайбыз. Жаңы жыл бизге жакшылыкты алып келсин, токчулук болсун, молчулук болсун, дүйнөдө тынчтык болсун. Баарыңар аман эсен болгула. Thank you.
Кыргыз уулдары билимге дилгир болсун, кыргыз кыздары илимге дилгир болсун. Акылман сөзүн нарк айткан нуска сөз менен салт айткан карларыбыз наркка, салтка, батага дилгир болсун. Жакшы нерсеге дилгирленүү кандай жакшы? Мына өнөргө дилгир Тоң районунан келген дилгир тобу бар. Анда эмесе сиздердин тилекке кезек беребиз. О жараткан кыргыз элимди ашуусу бийик тоодон сакта, агыну катуу суудан сакта, жалыны күчтүү өрттөн сакта. Карыларыбыз калыс болсун, башчыбыз ак болсун, иштеген ишине так болсун. О жараткан Манас атабыздын арбагы жылоолоп, кыргыз элиме ынтымак ырашкер берсин. Амин. Алтыным деп айтсамас жаңы жылыбыз өзүбүзгө бакыт, ырыскы, үй бүлөлөргө толтура-толтура жакшылыктарды алып келген жылдардан болсун. Ушул жылдары бардыгыбыз оорубайлы. Ушул эки медиктерди, мугалимдерди, бардыгыңыздарды ушул эки жаркыраган жылдарда кош жакшылыктап келген жылдар менен куттуктап, ушу Кочкор шайыр Шаттык апалардын тобунан сиздерди дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен деп куттуктап койго уруксат этиңиздер. Айрамдай
дегенбестен талакта. Уландар булактатып жарышып, күлүктөрү күчкө келип таңашкан. Тытырына түнү терен ыр батып, кыз келиндер көтөрөдөн карашкан. Кантөрү боюн кандайдыр сонун, кандай сонун шайрапа тамаша. Кантөрү боюн кандайдыр сонун, кандай сонун шайрапа тамаша. Алдыдагы жаңы жыл ак жолтой болсун туугандар. Ала тоолук калың элге арналат ушул баталар. Амандык тилейт ар бир жанга ак элечек апалар демекчи. Урматтуу мекендештер, жалпыңарды жаңырып кирген жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Биздин ардактуу апаларыбыз жаңы жыл келип калды. Дал ушул жаңы жылда ар бириңиздердин үйүңүздөрдө береке мол болсун. Өмүрүңүздөр мындан дагы узак болсун. Силердин чыккан авазыңар, үнүңөр менен бүтүндөй кыргыз журту, тоолорубуз, көлдөрүбүз ар бир жарандын жүрөгү арууланып турсун. Нускасын эски жылдын үзбөй улап айрандай аппак болсун асманыбыз. Эри шаркак эмгектен ырыс чубап, каймактай таттуу болсун тапканыбыз. Керемет кышты жайгылган, баласын ойлоп кайгырган ааламга бизди алып келген апалар үчүн жан курман. Дал ушундай жакшы музыка, жакшы нотада аяктайт дейт экен. Биз дагы сиздер менен коштошкубуз келбей турса дагы, убакыт деген, өмүр деген ченелүү нерсе экен. Дал ошол өмүрдүн өзгөчө баркына, шатына жеткирип келе жаткан апалар бар болуңуздар. Апалардан ак бата деп аталган көгүлтүр отту жыйынтыктадык. Жаңы жылдан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.